Салам, достор! Англиядан салам баарыңарга. Мына, 22-жыл Англияда сезон бүттү. Эмки жыл, 23-жыл, январь, февраль, марттарда фирмаларга кайра заявка таштасаңар болот. Ошол эле Агри Рекрутмент, Агри Чар, Конкордия жана башка фирмаларга. Быйыл 22 болду, эми сезон бүттү. Ошого карата күздө келишти деле не стоит. Азыр келгендер элдер болуп атат, алар эми 2 саат, 3 саат жумуш болуп жатат. Андан көрө мындай сезонго келген жакшы. Ал эми март, апрель, майгачы. Ошого аракет кылып, эмки жылга аракет кылгыла. Быйыл биз, Аллага шүгүр, аракет кылып иштедик, баары жакшы. Эмки жылга дагы аракет кылабыз, дагы фирмаларды беребиз колдон келгенче. Эгерде силерге какой-то жардам керек болсо, айткыла, жардам беребиз эмнени колдон келгенче. Эмнени билебиз, эмнени билбейбиз. Ошого карата силер эмки жыл март, апрель, февраль айларга заявка таштасаңар, сезонго келип каласыңар. Мындай күздө, кышта келгенге, мындай айтканда, өтө эле не стоит да. Ошого аракет кылгыла, достор, эмки жылга даярдана бергиле. Суроо жооптор болсо дагы айткыла, суроолорго жооп берейин. Каналга жазылабыз, комментарий жазгыла. Баардыгыңарга ийгилик!